жеретинин окуу жана түшүнүү бөлүмүнүн стратегиялары, ниет же болбосо максат. Биз бул стратегияны англисче көбүнчө мен англисче текстер менен иштөө стратегияларынын булактарда колдонгон, бирок бул жакта дагы өзүмдүн көз карашымды, өзүмдүн тажрыйбамды дагы көбүрөөк мындай түшүндүрүп коштум десем болот, өзүмдүн методумду дагы. Бул болсо мага көп жардам берет жана окуп түшүнүү бөлүмү мен үчүн ушул нерсенин артынан эң кызыктуу бөлүмгө айланды да. Бул кандай? Мисалы мен азыр даяр китептер менен көрсөтүп берейин. Бул болсо негизги тест Сомонун 2015-2020 жылга арналган колдонма китептеринен сындоо же болбосо жаңы маалымат үйрөнүү, жаңы көз караш үйрөнүү. Бир эгер бир досубуз телевизордон сүйлөп атса, биз аны дароо сындайбыз. Эмнени айтат экен, кандай сөздөрдү колдонот, анан мен анын оюна кошуламбы, кошулбаймынбы? Чындап ал ошентип ойлойбу, туура айтып атабы деп сындайбыз. Бирок бейтааныш бир аял бир киши сүйлөп атса, аны биз көп сындабай эле жөн гана угуп кулагыбыздын жанынан өтүп кете берет. Бирок биз ошол текстти же бир сүйлөп атканды сындасак, ошондо биздин ага ой жүгүртсөк, критикалык ой жүгүрткөн болобуз, анан сынчыл ой жүгүрткөн болобуз. А окуу түшүнүү бөлүмү бизден ошол 2-3 ошол нерселерди негизинен талап кылат, сурайт. Эми биякта мисал тексттерди бир баягы кылып берейин. Мен өзүмдүн кандай ниетте окуймун текстти? Жаңы бир маалымат үйрөнөйүн деген ниетте окуйм эң алгачкы. Экинчи болсо сындоо иретинде. Бул автор эмне деп ойлойт экен? Мисалы биякта бир текстти баштай эле окуу жана түшүнүү бөлүмү 60 мүнөт 3 текст берилет, билесиңер. Биринчи текстте биринчиде эмне экен? Текст К. Жусуповдун Кыргыз жазынан кабар деген макаласы боюнча түзүлдү. Жусуповдун Кыргыз жазынан кабар деген макаласы боюнча түзүлдү. Анда текстти окугандан мурда 1 секунданын ичинде биздин оюбуздан дароо бул суроолор өтүш керек. Эмне деген суроолор өтүш керек? Менин оюмда мыналар өтүп атат. Мен окугам, бирок азыр мисалы мындай өтөт. Жусупов кыргыз жазы деп айтып атат. Бул кыргыз жазы деп эмнени айтты? Эгер кыргыз жазы деп кадимки табияттагы жазды айтып аткан болсо, өрүк гүлдөп жаз келип, жаз мезгилин айтып атса, мен үчүн текст дароо кызыксыз рак форматка өтөт. Эмне үчүн? Кыргыз жазы деп туруп, кыргыздын мындай бир ачылган, өнүгүп аткан маалын айта турган болсо, ошол эле 1900дөн кийинки кыргыз СССРын түзүнүп аткан убактарын айта турган болсо, же балким жаздагы революцияларды айта турган болсо, анда бул дароо мен үчүн кызыктуу текст. Биринчи кетет. Ошол экөөнүн кимисин айтат Жусупов? Анан кийин кетти. Авторду карабай туруп дейин десем, чагылган дейт. Көрүнүп калды, текст темасы чагылган экен. Анан албетте бул илимий тема болот, чагылган болсо, же чагылган деп туруп биздин улуттук бир көз карашты дагы айтышы мүмкүн. Бирок улуттук көз карашты кечке айта бергенде бизди тажатат. Мен өзүм тажап бүткөндүгү үчүн силерге көп үйрөтүп атам. Чагылган Андронов боюнча дейт. Демек Андронов деген бир адамдын макаласы. Ал чагылган жөнүндө эмнелерди айтат? Мага ушул текст өзгөчө кызыктуу. Эмне үчүн? Чагылган кызыктуу бир нерсе. Катуу энергиясы бар, үнү бар, дагы башка нерсеси бар. Текст жерде тестте отурганча эмне үйрөнө алат экен? Чагылган жөнүндө жаңы бир маалымат үйрөнө алат экен. Балким бир эмес, толтура маалымат үйрөнөт экен. Анткени мен чагылган жөнүндө буга чейин интернетте статьяларды окудум, керек болсо өзүм химияда бир видео сабакта үйрөттүм, бирок толук үйрөнүп бүтө элекмин. Бул жерден деле толук үйрөнүп бүтөм деген оюм жок. Бирок эмне? Кандай бир жаңы маалыматты үйрөнө алат экен? Кызыктуу. Анан эгер бул адам чагылган жөнүндө мен билген нерселерди айтып чыга турган болсо, анда мен бул текстке бир аз капа алып калам, бирок окуйм, суроолоруна жооп берем. Спорт жана ден соолук интернет материалдары боюнча алыныптыр. Спорт жана ден соолук. Дагы кеттик. Эгер бул текстте азыр мен оюмда дароо кетти. Спорт ден соолукка пайдалуу, дагы бир нерсе, күндө эртең менен спорт менен машыгыш керек, бул болсо сенин билбейм маанайыңдын оңолушуна, мээңдин жакшы иштешине, гормондоруңдун жайында болуп өз убагында аткарылып чыгышына себепчи болот, дагы бул болсо спорт деген мындай деп айтып атса, бул
alt tekst, tupoy tekst boladı. Nege? Anken biz bunu bağırız, jatka biliriz. Bu canı bir kız karış aytmayınca, bu tekstte men oşonday bir eki oy bar. Eğer bu can kız karış aytsa, jakşı dep süyünüp okuyum. Eğer bayağı gana men bilgen derslerde aytsa, anda aa dep koyuyla, birok arasından canı oy kaçan aytat dep kütüp, nege işindeyle kayra ne jazı veresin dep okup ketebirim. Emi ekinci üzündü. Ayrım uçurlarda denelik könügüler paydalı bolor anık. Aa, bu dağı internet materiallarından alıngan ek ötem. Anakin bu jakta emne internet materiallarından alınsa Kırgızçadan alındı, başka tilden alındı. Azır tak malumatız yok. Birok sport jönündü yazılatsa, anı talkulatsa Kırgızçadan alın başı menin önümce körük. Tağırak da menin önce original tekst, çe orısça, çe anglisçeden kotorulgan. Anan tüzülgün. Demek bizde ne oket çıkarak tekstin temasını okan dele uşunday niyetiyiz. Jaman niyet menen baştaylı da koyayım. Mine menen baştaylı. Jaman niyetimiz sındo bu jaman niyetimiz de olayım. Adam da sındo emes. Men bilmeyim dağda Jusupov deyip dursa Jusupov da jaman körüm emes. Jusupov'tun teksti mağa jakpasa men teksti jaman körüm degen mende. Teksti sındaş kerek. Teksttegi ideyalarga karşı kelip İdealarga makul bolup, oşonday bir kete turgan bolsok, anda biz bu tekstler menen jakşı işteşip, kiyin teksttegi автордун ою, tekstin jalpы мазмуну, автордун көз карашы деген суроолорго жакшы жооп беребиз.